Ассалому алейкум, жылкы сүйүүчүлөр, туугандар! Бүгүн сатууга Аксы районунан ушул күрөң тай сатууга чыгат экен, достор. Абакандан келген экен, жаз айында келген экен. Буту, колу, ден соолук, ичип жегендери жакшы экен, достор. Өтө жеңил тай экен, жаныбар. Азыр омуроолорун бир катар көрсөтөбүз. Бою 1.50 ашык экен, 1.55ке чамалап калат экен. Буту, колдору аябай жеңил экен, достор. Куш жылкы экен. Көрүп тургандай, бул жак бетинде 3.7 деген таврозу бар экен. Ошо бутунда бир аз ишиген жери бар экен, шрамы бар экен, ал жери кайтып калыптыр, бирок эч кандай аксабайт экен, достор. Чалып байланыша бересиңер, доставкалар бар, коңшу мамлекеттерге чыгарып берүү жолдору каралган. Кимге жакса, ээсинин номерин астына жазып калтырабыз, байланыша бересиңер. Мынакей, өтө куш жылкы издегендер болсо, көргүлө. Мынакей, карчыгалуу жылкы экен, курсакты дагы салыптыр, жаныбар. Чалып байланышкыла. Баасы 225 000, кеми бар дейт, соодалашуу жолдору бар экен.